Мына Матраев боюнча мага токтолуп кетишим керек. Бул маселе боюнча мына мен президент болуп 2017-24 декабрда отурдум да. То есть кечиресиздер ноябрда отурдум 13 жылдан бери 8 жыл ал жөнүндө эч качан сөз болбой эле, сөз болсо эле эч ким көңүл бурбай эле келбеди эле. Райым Матраев жөнүндө. Ал жөн иштеп келбеди. Мен ишке киргенде эле ана коррупционер ана бул Жээнбековдун жакыны деп мына чыгара калышты. Мен иштеп атканда ал жок да мамлекеттик бийликте. Кайра иштеп атат. Мен киргенге чейин иштеген, мен киргенден кийин иштен алып коюшту. Азыр соттошуп атат. Сотто жүрөт азыр мен билгенден. Өткөндө утуп алыптыр. Аны да менен көрүштү. Жээнбеков жардам берген деп. Мен тарыхты айтып кетейин ушу боюнча. Тарыхка токтолуп кетейин. Бул боюнча тарыхка токтолуп. Кандай жергиликтүү шайлоо болбосун. Жер шайлоо болбосун. Кандай президент шайлоо болбосун. Айрыкча жогорку кеңеш шайлоосу болбосун. Бир эле Раим Матраев эмес. Матраевдин үйлөсү ЭЗБК партиясына чын дилем менен иштеп берген. Чын дилем менен иштеп берген. ЭЗБК партиясына 2011 жылы президент шайлоодо. Кийинки жергиликтүү шайлоодо Ош шаары болобу, Карасуу болобу, шаар, райондор болобу. Жогорку кеңештин мына 15 жылкы шайлоосуна да катышты деп берген. Мына Искендер Матраимов ЭЗБК партиясында азыр мүчө да. Партия мүчө и депутат да 27-чи болуп кирген. 12-чи жылы иниси аким болду. Аким болуп ошодон бери ЭЗБК партиясында иштеп келе жатат да. Анан кийин 8 жыл жакшы болуп, анан мен кызмат келгенде жаман болуп калабы аларга. Маалыштып. Ойлонуп көрсөңөр. Ал жатабы логикага ушул. Мына да план Ош областында мен иштеп турганда 56% толтурган. Тамажа 56 ашы менен. Жакшы дейт деп ошодон кийин бул жака алып келишкен өздөрү. Көтөрүшкөн да бул жака. Оштон алып келишпеди орун басар кылып. Тамажа кызматына. Алып келип бул жерде жүрдү. Берде иштеди. Жанда жүрүшпөдү. Мен ушуга таң калам да. Анан бул мен азыр угуп турсам Фарид эле сөзү ким сүйлөбөсүн баары тең эле. Алар аппак эң жаман эле азыркы Жээнбеков жана калгандары. Эми Матраев боюнча ушул суроону берип кой деген кишинин мезинде иштеген ал 8 жыл. 8 жыл иштешкен. Ошо Фаридтин жанында 8 жыл жүргөн, аралашып жүргөн. Мен айтып кеттим. Мына факты болсо мен дагы айтып атам. Мен баарын текшерем деп. Баарын чара көрөм деп атам. Уупсаң чара көрөм баарын тең факты болсо. Бирок силер ошонун баарын тең алып келип баягы сен убагында болду, сен күнөөлүү деген туура эмес да. Ал үйлөр салынса мен убагыма салынган жок да. Туура айтамбы? Текшерем муну да. Эмнеге текшербейм? Текшертем муну да буюрса.